Бирдагон өлкөлөрдө баш мыйзамга чек коюлган эмес. Кыргызстанда 2020 жылга чейин баш мыйзам өзгөртүлбөсүн деген чектөө киргизилип калган. Бул чектөө өлкөнүн алдыга карай өнүгүүсүнө кедергисин тийгизет. Мындай пикирлер көз карандысыз серепчилердин катышуусундагы коомдук талкууда айтылды. Бардыгын да ушул жерде жоопкерчилик независимый. Баш мыйзам туруктуулуктун кепилдиги жана эл менен бийликтин ортосундагы көпүрө. Мына ушул байланыштын бекем болушу үчүн албетте кепилдиктин орду чоң. Эл пикири коомдук илим изилдөө борбору түштүк аймакта баш мыйзамга өзгөртүү толуктоолорду киргизүү боюнча референдумду өткөрүүгө карата сурамжылоо жүргүзүүдө. Жалпы референдумга биздин калың элдин катмарында көптөрү албетте ошо конституциянын өзгөртүүлөрдүн тамгасын түшүнбөсө да, конституциянын рухун, конституциянын руханияты өзгөртүүлөргө мажбур экенин эл түшүнүп, бүгүнкү күндө көпчүлүгү ошол болгон өзгөртүүлөргө колдоп атат деп ойлойм. 2010 жылда өткөн референдумда эл үчүн эң башкы нерсе тынчтык, ынтымак, туруктуулук башкы орунда турган. Ал учурда баш мыйзамда кетирилген мүчүлүштүктөрдү иликтегенге убакыт да тар болчу. Эми туруктуулук орноп, өлкөбүз өнүгүү жолуна түшүп, айрым кетирилген кемчиликтер сезилип, баш мыйзамдын айрым беренелерине өзгөртүү толуктоолорду киргизүү зарылчылыгы келип чыккан. Мындай пикирди айткан Ош шаарынын активисттери эртеңки келечек үчүн референдум өткөрүүдөн чочулабай элдин каалоосуна коюп, эл өзү чечим чыгарсын деген пикирлерин билдиришүүдө. Биздин конституцияда сырткы эл аралык келишимдерге өтө эле бир басым жасап койгон айрым бир жерлерибиз бар, беренелерде көрсөтүлгөн. Ошого биз өзүбүз эгемендик алганыбыздан бери өзүбүздүн эгемендүү мыйзамдарыбызда болуш керек деп эсептейм. Ошондуктан бул өзгөртүү туура деп эсептейм. Серепчи Идрис Кубатбековдун айтымында калк арасында баш мыйзам туурасында түшүндүрүү иштерин күчтөнтүү зарыл. Антпесе баш мыйзамдын айланасындагы суроо жооп тилекке каршы айрым учурда укуктук талкуунун ордуна саясий өңүттөгү пикирлердин колдонгондорго жем таштап жатат. Кыргызстан премьер министрлердин алмашуусу боюнча өкмөттүн отставкасына кетүү боюнча Гиннес китебине кирейин деп калдык. Өкмөттө эч кандай жоопкерчилик жок. Баардык ишти жасаган өкмөт жооп бербеген дагы өкмөттө биз бүгүн буга чейин ошол сын пикирди айтып келгенбиз. А бирок бүгүнкү бийлик ошол өкмөткө жоопкерчиликти укук милдеттерин көбөйтөлү, ошол эле мезгилде жоопкерчиликте берели, ишти да кылсын, жооп да берсин десе, жок, биз ага каршыбыз деп атабыз. Ошондуктан мен ойлойм, бүгүнкү күндө бул керек. Өкмөттүн укугун да көбөйтүш керек и жоопкерчилигин да көбөйтүш керек. Баш мыйзамга негизинен 25 беренеге 36 өзгөртүү киргизүү демилгеленүүдө. Коомдук илим изилдөө борборунун сурамжылоосуна калк арасына деги эле баш мыйзам жана анын коомдогу орду туурасында карапайым калктын пикири камтылат. Мониторинг 20 ноябрда жыйынтыгын чыгарат. Мергүл Бокошова, Акжол Айбашев, коомдук биринчи канал, Ош шаары.